Экинчи салымды сен салып кеттиң. Ошол салымды салам деген ишенич бар беле негизи? Эми негизи бул эгерде антип деле мындай ойлогон эмесмин. Эми бизде чабуулчу балдар бар да, чабуулчу күчтүү балдар бар: Өмүрбек, Нуржан, Байрамбек. Ушулар салат, биз только защита кылып беребиз деген эле ой болгон. Эми бул Алланын буйругу, Аллах Таала насип этиптир, ошо экинчи салымдын ээси болдук. Улакты сен жулуп алдыңбы же эңип кеттиңби? Жок, немеден, Кушчубайдан база өткөрүп кеттим. А оюндун жүрүшүчү, Достук менен болгон беттеште мындай коркуу сезимдер оюнга чыгаарда кандай болду эле? Негизи Достуктан коркуу сезим аябай эле болгон. Негизи бул Кыргызстандын мыкты улакчыларынын баары ушу Достук командасында азыркы деңгээлде. Мисалы, жекеме жекенин чеберлери, Кубантай, ошол эле азыркы Кыргызстандын көкбөрүнүн жүзү болгон Манастар, мисалы, ошолордун баары ушу бир командада болгондон кийин ушул баягы коркуу сезим аябай эле болгон сүрдөн эле. Эми мындайча айтсак, Кыргызстандын сборный командасы деп койсок да болот да Достук клубун. Кыргызстандын ар бурчунан бар балдар. Кайсыл жака көбүрөөк мындай тактика түздүңөр, коргонуугабы же чабуулгабы? Биздин преимущество Ынтымак командасынын ушу жекеме жекеден, анан калганы оюндун угу менен эле.